Адам болчу. Ал эми бизде, альхамдулилля, мынакей, интернеттен көрүп атабыз, ахмадийлер мени сотко берди деп. Интернет булактарын карасак, баардыгы, альхамдулилля, менин сөзүмдү колдоп атышат. Иншалла, мен ойлойм, Кыргызстандын баардык эли биздин жерибизге, мамлекетибизге, өлкөбүзгө туура эмес акыйданын киришин каалабайт. Мамлекет башчылары дагы, депутаттарыбыз дагы, баардык адамдар. Анткени биздин Кыргызстандын бөлүнүп кетүүсүн, экинчи Йемен, экинчи Сирия болуп кетүүсүн эч ким каалабайт, урматтуу бир туугандар. Мына ушундай маселе. Бизде, альхамдулилля, ахли сунна вал жамаат, биз басымдуулук кылабыз, биз ханафи мазхабты карманабыз, ахли сунна мазхабты карманабыз. Жөн эле карманбастан, ошонун таза бойдон калуусуна кам көрөбүз, урматтуу бир тууганым. Кам көрүү, бул кам көрүүнүн бир түрү. Бул элди бөлүп жаруу эмес, элди бөлүп аткандар сен бөлбө деп чыгарып салуу. Адамдар келип бөлөт да, ой, бөлбө десең, сен мени бөлүп атасың деп, өзү бөлүп атканын иши жок. Бул жанагы осурган кыз осурбаган кыздын бетин тырмайт. Билесиңерби кандай экен деп. Тойдо отурса, эки кыз, сулуу кыз отуруптур, отуруп эле бирөө үн чыгып кетиптир. Анан берки үн чыкканы билип турат да өзү, үн чыкпаган чочуп кетип, мынтип караса, беркинси бетин аймап алыптыр. Эмнеге элдин көзүнчө осуруп коесуң депчи, а өзү осурган. Ошентип осурган кыз осурбаган кыздын бетин тырмайт кылып тырмап аткан учур. Бирок адамдар акыл эстүү болуп калды. Кудайга шүгүр, Кыргызстандын эли кошуна көптөгөн өлкөлөргө, башка өлкөлөргө караганда биздин элибиздин сөздү түшүнүү маданияты, саясат түшүнүү маданияты, дин түшүнүү маданияты бир кыйла жогору болгон, эч кандай алдамчылардын сөздөрүнө кирип кетпейт. Биз ошол ахли сунна вал жамаат жолубузда, ханафия мазхабыбызда, акыйдабызда туура кетебиз. Башка бир жамааттар келип, өздөрүнүн акыйдасын киргизип, бизди эки үчкө бөлүп, граждандык согуш кыла турганга биз жол бербейбиз, иншалла. Биздин мамлекетибиздин бүтүндүгү биз үчүн керек, башкалар үчүн керек эмес. Алар биздин мамлекетти бөлүп алып, жарымын бул жака, жарымын тигил жака алып барып, каалагандай кылганды каалашы мүмкүн, бирок биз аны каалабайбыз. Анткени биз патриотпуз. Мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн, жерибиз үчүн жана Кудай астындагы биздин милдетибиз мына ушул акыйданын тууралыгын сактап калуу максатында. Мына ушул китептин өзү дагы ошол ханафи мазхабын, ахли сунна вал жамаатты өнүктүрүү үчүн болгон концепцияны ишке ашыруунун бир жолу. Концепцияны ишке ашыруу деп кагазга жазып койсоң, ишке ашып калбайт. Ханафи мазхаб, ахли сунна акыйда ушундай болуш керек деп айтып, трибуналарды, гезиттерди колдогон менен, мынтип сабак кылып адамдарга жеткирмейинче, ал ишке ашпайт, тууганым. Кант, кант, кант десең, оозуң таттуу болуп, ал үчүн бир кант салып коюш керек бияка, анан таттуу болот. Ошол сыяктуу мына ушул кант ушул. Ошол концепцияны, президентибиз колдогон жана иш чараны ишке ашыруунун эң батыл кадамы мына ушул, эң жакшы кадамы. Түшүнүктүүбү, туугандар? Анан Чубак ажы элди бөлүп атат, бузуп атат, радикал. Андай эмес. Ошо радикалдарды бул жака киргизбегенге биз радикал болуп атабыз да. Алар радикал кадамдарды кылып, бизге кирип кетишти. Биздин балдарды баштап алып, интернеттен карасаңар, кадимкидей кыргыздын ойтойгон балдары ошолордун сөзүн угуп олтурат. Ага биз жол бербешибиз керек. Биз ата бабабыз карманган, мурдадан келаткан өзүбүздүн жолубузда кетишибиз керек.